Урматтуу мусулман бир тууган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр жолдошу Хадича энебиз бир күн өтө кафырлардын сөзүн угуп, сумсайып ыйлап жатат. «Хадича, эмне ыйлайсың?» — десе, «Баардык перзенттерим каза болуп калды», — дейт, «Балдарым өлүп калды», — дейт. Кафырлар: «Инна Мухаммад абтар», «Мухаммадтын арты кесик», — дейт. «Мухаммад өлсө, аты өчүп кетет, артында улаган туягы жок», — дешет. «Мен сага бир уул перзент тарбия кылып бере албадым», — деп ыйлайт Хадича энебиз. Аллах табарака ва таала Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Курандан бул аят түшүр: «Инна а'тайнакал каусар». Эй Мухаммад, сага бейиштеги Каусар көлчөсүн бердик. Эмнени? Аллахым баарыбызга Каусардан суу ичүү насип кылсын, амин. Ичиңер келбей амин дебейсиңерби? Аллахым Каусардан суу ичүүдү баарыбызга насип кылсын. «Инна а'тайнакал каусар», Каусарды бердик. «Фасалли ли раббика», Раббыңа намаз оку. Кайсы? Айт намазды оку. «Уанхар», намазды окугандан барып, курмандыгыңды чал. «Инна шаниака хувал абтар», сени шылдыңдаган душманыңдын арты кесик, анын туягы жок. Аты калса да, бүгүн адамдар аны «алейхи лаан», Алланын наалаты болсун дейт. Пайгамбарыбыз өткөнүгө 14 кылым болсо, беш убакыт намазда «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», артынан «Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах». Аллах Таала айтат: «Я Мухаммад, ла юзкар исми илля би исмик». Эй Мухаммад, менин атым сенин атыңсыз аталбайт, дейт Аллах Таала. «Сенин атыңды өтө жогору көтөрдүк», — дейт. Иманга кирсеңиз, «Ла илаха илла» жетишеби? «Мухаммад расулулла» дебесеңиз, жетишпейт. «Ашхаду ан ла илаха илла» жетишпейт, «Ашхаду анна Мухаммад расулулла» демейинче. Биз азаныбызды айтабыз, такбирди айтабыз, туулганда кулагына айтабыз азан такбирибизди, керек болсо аттахиятты айтабыз, намаздарыбызды айтабыз. Бүгүн жер жүздө Мухаммад алейхисаламдын артынан эстеген азыр 7 миллиард адам болсо, 1 миллиард 700 миллион мусулман Мухаммад алейхисалам. Мухаммад алейхисалам жанын берип, башка берүүгө даяр үммөтү бар. Бет токтоло турган маселе: «Фасалли ли раббика», айт күнү намазыңарды окугула да, «уанхар», барып курбаныңарды чалгыла, узуя курмандык кылгыла.